Талаштын кышы жазында. Ана мындай күн суукта ушундай эле курдак жеп жатыш керек го деп койдум да. Эти жумшак, картошкасы эзилип пышкан. Курдактын рецептин бөлүшөйүн анда сиздерге. 2 күндөн бери таласта асман тешилип калган, кар жаап атат. Кардын калыңдыгын өзүңөр деле көрдүңөр. Шахзада неде эле сүйлөп атасың деп жүрбөгүлө. Билесиңер го, мен тамашалап сүйлөй берем. Тамашасы менен албетте. Негизи Аллах таалам ушу Рамазан айы келерде алдын ала жамгыр менен же ушинтип кар менен тазалайт дейт экен. Менимче Аллах таалам тазалап жатат. Бисмилла деп казанымды какшытып, картошкаларды ушинтип кып-кызыл кылып кууруп, аларды чыгарып алып ошол эле майга эттерди да кып-кызыл кылып кууруп баштадым. Силерге тамакка кандай нерселерди кошкондо, эмнени кошкондо даамдуу болот айтайынбы? Эң биринчи тамакка бисмиллахир-рахманир-рахимди айтсаңыздар эле болду, тамагыңыздар даамдуу болуп пышат. Мына ошондой эле тамак кылып атканда, тамакты аралаштырып атканда, ушул тамакты жеген менин балдарымдын ден соолугу чын болсун, күйөөмдүн, өзүмдүн ден соолугум чын болсун деп жасасаңыздар, Аллах таалам ушу тамагыңыздар аркылуу жегенде кандай тамак сиңсе ошондой дубаңыздар сиңет. Назарыңыздарда болгон Шахзада Cooking. Менин баракчама подписка таштаганды унутпаңыздар. Күндө жаңы рецепт, жаңы сонун видеолор чыгып турат. Келиңиз анда оозуңузду ачып ого сүйүп коюңуз.